Бабанов, элимди курмандыкка чалбай жеке кызыкчылыктарды тыюуга чакырам. Саясатчы Өмүрбек Бабанов Кыргызстандагы акыркы окуяларга байланыштуу учурдагы жана экс-президентке кайрылуу жасады. Анда ал эки тарапты тең ынтымакка чакырып, карапайым калктын өмүрү бардык нерседен жогору экенин эске салат. Төмөндө Бабановдун кайрылуусу толугу менен өзгөртүүсүз берилди. Кан төгүүгө жол жок, урматтуу кыргызстандыктарым, урматтуу Сооронбай Шарипович, Алмазбек Шаршенович. Алакандай Кыргызстаныбызда кайрадан жүрөк үчүн алчу окуя болуп кетпесин. Элибиз менен укук коргоо кызматкерлерибизди козутпай, бөөдө кырсыкты курчутпай, тез менен бул тирешүүнү токтотууга азыркы президент Сооронбай Шарипович менен экс-президент Алмазбек Шаршеновичти чакырам. Учурдагы окуяга жоопкерчилик баары бир өлкө президентине тийиштүү болуп калат. Тилекке каршы курмандык болду. Азыр бул жарандык тирешүүгө алып келип бараткан жеке конфликттин улантылышына эч жол бербей токтотуш керек. 2002 жылы Аксыдагы кан төгүүгө жол бергендиги үчүн элибиз Акаевди эч качан кечирбейт. 2010 жылы Таластагы жана Бишкектеги кан төгүүлөр үчүн элибиз Бакиевди эч качан кечирбейт. Каргаш алуу тарыхыбыздын экинчи эч качан кайтылабайлы, элибиз эле кыйналат. Койташта жүргөн адамдар да, ал жака жөнөтүлгөн атайын бөлүндүн кызматкерлери да биздин жарандарыбыз, өзүбүздүн эле уулдарыбыз, кыздарыбыз, эжелерибиз, байкелерибиз, аларды алдыга түртүп өмүрлөрү менен тагдырларына балта чабуу чоң кылмыш. Бул тирешүү мындан да чоң кесепеттерге алып келиши ыктымал. Элимди курмандыкка чалбай, жеке кызыкчылыктарды тыюуга чакырам. Эч бир иш канга тете эмес. Апрель айында да провокациялар болоруна, алардын азабын тарапташтарым тартарына көзүм жеткендиктен, эстегенде эки көзүм төрт болгон өз элиме, өз жериме келбедим. Азыр болсо учурдагы жаңылыктарды тиктеп жандүйнөм эңшерилип турат. Буга кантип жол берилди? Экөөңүздөрдү тең бул тирешүүнү токтотууну жана токтотушуңуздарды суранам. Аламатка жол ачпай элибиздин тынчтыгы үчүн, уул кыздарыбыздын амандыгы үчүн бул абалды кызытып жибербей кармап калыш керек. Атайын операцияны токтотуу абзел. Бийлик акылга таянып иш кылат деп күтөм. Каза болгон жапжаш элибиздин үй бүлөсүнө, жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтам. Жаратканым элиме тынчтык берсин, эл уулдарына сабырдуулук тартууласын. Урматым менен Өмүрбек Бабанов. Адахан Мырза, тагы ситуацияны угуп атасыз да, буга кандай баа бересиз? Бул мындай көрүнүш кандай окуяларга алып барышы мүмкүн? Мен ушундай кесепетке алып барбаш үчүн өткөндө кайрылуу жасагам. Тилекке каршы ошол кайрылууга аксакал деген коомчулуктары, интеллигенция деген коомчулуктары баары момундай кош көңүл мамиле жасап коюшту. Кээлер атайын аны башкача мааниде бергенге аракет жасашты. Экөөнү жараштырууга чакырып атат. Мен жараштырууга чакырган жокмун. Мен ушундай бир кесепет болуп кетпеш үчүн экөөнү тең чакырып алып, аксакалдар, экөөң тең сыртта туруптур деп чечим чыгарышыңар керек деп айтпадымбы? Элди экөөң тең ортого барымтага албагыла. Кыргызстан экөөңөрдүн менчик ишканаңар эмес деп аксакалдар ордуна койгула деп кайрылбадымбы? Тилекке каршы бизде соңку мезгилдерде кыргыз элинин, кыргыз мамлекетинде аксакал деген институтту бирөө жокко чыгарыптырды. Кырдаал курчуп кетсе кантип жөн көрсө керек? Кырдаал азыр мүнөттөн мүнөткө, сааттан саатка курчуп кетиши мүмкүн. Кызылданган эл ал жерде ар кандай бир кадамдарга барышы мүмкүн. Мага түшүнүксүз, мынабул атайын куралданган аскерлер эмнеге тынч турган элге курал менен барып ок чыгарып атат? Ошонусу түшүнүксүз мага. Буларды кандай учурда колдонушу керек? Атайын мыйзам бар. Аскер абалы келбегенден кийин, терроризмге каршы күрөш жүрбөй аткандан кийин, операция болбой аткандан кийин эмнеге мындай ок чыгаруулар болуп атат? Бул түшүнүксүз мага. Атайын кызматтын өкүлдөрү эмне үчүн анда ушундай кадамга барды деген ойдосуз? Мен дайыма эле сиздерге баса белгилеп келем, ушунчалык саватсыздар келип алды. Бул саватсыздыкта мыйзамды караш керек, мыйзамды окуш керек. Эми бул окуя карапайым адамдардын арасында дагы карама каршылыкты күчөтүп жибербейби? Эми мени аябай катуу кыжырданканы өкмөттүн өкүлдөрүнөн, өкмөт жетекчилеринен кимисинин оозунан чыкса эле үчүнчү күч деген, үчүнчү күчтү кармап албайбы? Ошондой мындай шылтоо издеп калышты. Ар кандай учур болгондосо буга кызыктар бирөөлөр бар дейт. Өз жеринде ушул атайын куралданган аскерлерди жиберүүгө ким кызыктар болду? Буга да үчүнчү күч кызыктары бар. Мамлекет башында жүргөн сиздердей адамдар кырдаалды жөнгө салыш үчүн кандай аракеттерди көрөсүздөр? Азыр эми эгерде баштакыдай жогорку кеңеш болгондо бир сунуш киргизет элек, бирок бул жогорку кеңештин колунан таптакыр эч нерсе келбейт. Ага сабатсыз дагы, биринчиден экинчиден чечкисиз дагы бүт баары калтырап титиреп коркок баары. Мындай учур кырдаал түзүлгөн мезгилде токтоосуз түрдө сессия чакырылуусу,
керек. Бардык аракетти жасашыбыз керек. Кайды керек эмес деген инсандар бардыгы жасалышы керек. Могул жерде азыр дагы бир 4-5 кишинин каны төгүлүп кеткен болсо, жерге кирсин ошентип сактап калган дейт. Жерге кирсин ошондой кылып алган өчү. Мен айтам, бир дагы кыргыздын тамчыганы ар кандай бийликке турбайт. Жалпы кыргыз элине кайрылууңуз кандай? Мен кыргыз элине кайрылуум ушундай, менимче элге эмес, бүгүнкү күндө могул ар кандай чектен чыгып кеткен бийликке кайрылам. Могул нерселер токтотуш керек. Токтотуш керек, дагы бир жолу токтотуш керек. Мында эч ким эч качан утпайт. Бирок бийликтин абири аябай катуу төгүлдү. Адамдын акылына сыймаган иш бул. Мен биринчи кезекте бийлик өкүлдөрүнө кайрылам. Токтотуу керек азыр. Токтотуп, аскердин баарын артка кайтарып, түнү менен ошол жерде бир тынчтыкты камсыз кылып, эртең менен кандайдыр бир сүйлөшүү жолдоруна барышыбыз керек. Башка жолу жок.